Ассалому алейкум, арашан сүйүүчүлөр жана Универсал чарба каналынын катталуучулары! Мына, назарыңыздарда ушул кочкор сатылат, төрт тиш кочкор. Линия кайсы дейсиң? Француз. Француздун линиясы экен. Кайсы кочкорунун баласы? Төрт тиш, а? О, төрт. Төрт тиш. Азыр параметрлерин өлчөп ченеп көргөзүп беребиз. 21 таза. Боюн ченечи. Төрт тиш. 94, 95 арык кезинде. Багыш керек. Мына, куйрук ача. Ким кочкор кылам десе, мына, мыкты кочкор. Ушудан түшкөн козулар дейт, мына. Машалла, ушул козулар ушудан түшүптүр. Эми рабочий кочкор экен, койдо жүрүп, бир аз арыгыраак, туура түшүнөсүздөр дейм. Мунун баасын канча коебуз ушунун? 100. 100 000 сурайт, кеми бар, э? А, кеми бар. Кеми бар. Дарек каякта? Беловодск. Беловодскийде экен. Мен номер описанияга калтырып кетем, туугандар. Азыр ушунун козуларын дагы сатат экен. Өзүңөр ватсабына же номерине чалып байланышасыңар. Так, экинчисин. Ушунун баласы. Бул козу, а? Козу. Канча айлык? 9 ай болду. 9 айлык козу кочкор дейт. Мунун баасын канча коебуз? Мунукун 60 000 деп атат. 60 000 сурап атыптыр. Кеми бар. Кеми бар, сүйлөшүү. Кулагын ченеп койчу. Кара керек деп алды. 19, 18 плюс 19. Ширинасы жакшы экен бирок. Бой 84, 85. Так, кийинки ургачыларын көргөйлү. А, мына дагы бир козу кочкор бар экен. Мунун баасы канча, бул козу кочкор? Я. Могу козунун баасын айтып койбойсуңбу? Ал козу. Кочкорду. 45. 45. Могу ургач экен, козусунан бөлүнүптүр. Мунун баасы канча? Булар 45тен, булар да. Ургачылар 45тен экен. Башын көрсөтүп коеюн. Мунун көрсөтсөң, тарт. Шуну чечип кармачы, могу жакшы көрүнбөй атат. Байланмаган. Башын кармап тур. Мына, ургачы козу. Кулак жатыштары, расположениясы жакшы экен. Ошол, туугандар, чалып номерине байланышасыздар. Мен азыр описанияга жазып коем. Саламатта калыңыздар.